Eger siler bizdin pendevizge Muhammed aleyhisselam tüşürülgöngö Kur'an jönünde şeklensenir anda oşak okşu sürü alıp gelgileçi oylup papkılaş degen sözleri. Peygamberlerin törösü Muhammedke sallallahu aleyhisselam üyretköndügün Cebrail perişte alıp gelip oşanı Muhammed peygamberga üyrettü. Cebrail periş tarkulu bizge cetti. Muhammed peygamber uzga Muhammed peygamber bizge an okup aytıp berdirmatı bir tuğanım. Başka çatkan Allah Teala'nın Allemahu şedidul kuva degen ayatı var. Ayatı manisi ağa Muhammed aleyhisselam anı. Aslında Kur'an'da güç eyesi Cebrail üyrettü dey. Cebrail aleyhisselam perişte gelip Peygamber aleyhisselama Kur'an-ı Kerim'de üyrettü. Degen sözün negizinde Cebrail peygamberler törösü Muhammed'ke üyretken cana Kur'an ağa tüşürülgön. Kur'an peygamberler tüşürülgön, Cebrail perişte üyretken Kur'an'dı. Bu ayette anı Kur'an-ı Kerim'de Cebrail üyretkendiği tuğralı açık aytılıp jatat bildik bu cerden. Cana bu söz, bu ayet dinsizlerdin, dini coktordun. Muhammed aleyhisselam Kur'an'da öz oyunda elestetip algan. Sebebi anın tabiat şunu talap kılat ele. Ce anı Cebrail perişte ilham kılgan. Andan ki nasıl sözlerdi tartıştırgan. Degen sözlerini çok çıkarat. Bir öldür ayçat. Muhammed aleyhisselam Kur'an'da özü elestetip, özü oylup, uşintip elestetip algan dese. Anken Muhammed'in tabiat şunu da taz adam bulu, caz adam bulu ondaki. O şunun tabiat şunu sözleri talap kılgan. Her kim özüne caz sözü etti de. Her kim özüne yaraşa söz aytat. Çömüşte bulut çıkat kazandagı nerse. Sümölök sümölök çıkat, botko botko çıkat, başka başka çıkat. Oşonday. Muhammed peygamber çoğun adam bolgon, kıyın adam, akıllı adam bolgon üçün al oşol özünün oylarını yazgandan bul Kur'an bolup kalgan dep aytkandar var da. Gördüňer, uşunda aytasyň, uşuntyp. Jok, al toora emes. Kur'an aytdy, jok, aga Cebrail üyretken Kur'an dedi. Başka biri aytat. Cebrail periştaga üyretken emes, anın kökürögüne, göwülüne salıp koygondagy, anan oşonu Muhammed peygamber oyundagyn jazgan dep dagy aytkandar bar. Ekeu teng toora emes. Cebrail perişti, azırkı biz okup atkandagyn okup üyretken. Allah Taala Cebrail periştege kantip jibergen, anı biz bile albaybyz. Anткени Аллах Тааланын өзүнүн сөзүндө үн тывыш дегендер жок. А биз муктаж ошол нерсеге. Мухаммед пайга адам болгон себептен Жибрил периште мына ошол биз түшүнө турган үндөр менен ага жеткириди. Ошол Аллах Тааланын сөзү. Урматтуу бир туугандарым. Демек, азыркы биз Куран-ы Карим окуп аткандагы биздин үнүбүз бул махлук. Жана тамгалар булар махлук. А ал маани Аллахтын сөзү бул махлук эмес. Allah'ın özünün sıfatı deyip aytabız biz. Degen sözlerin jokko çıkarat. Dinsizlerin sözlerin jokko çıkaruvçu, çıkaruvçu dagı bir dalil Allah Taala üyrötü jana jetektö perişte tarafından bolgondugun açık aykın aytty. Üyrötü jana jetektö. Utura utura alıp gelip jiyılmaganca jılda jetektep çürüp berdi. Açık aytty. Alemi perişten jetektöösü andan sözdü ugup, anı jattap, andan kiyin, anı adamdarga jetkirüü menen gana bolot. A perişte kantip üyrötkendese, perişte kuddu biz biribizge biz üyrötkendö, Cebrail perişte Muhammed peygamber okup berip, Muhammed peygamber bizge okup berip, oşentip üyrönkönbüz. Şüntip gelgen bizge. A Cebrail periştenin narjagyna biz akılıbız jetpeyt. Biz aga iman keltire zurmattuu bir tuugandan. Allah Taala'nın sözünü, kalayıktın sözü teng kelbeşin bileriz. Allah Taala'nın sözünü halayık. Bizdin sözümüz halayık Arap dilinde halayık. Halk. Yaratılgandar halayık dağı yaratılgandar. Halk yaratılgan, halayık yaratılgandar degen söz. Kırgız diline odarılganda dele oşol Arap dilinde halayık, halayık öke bir deyle manide. Halayık oşol ne yaratılgan mahlukatların bardığı. Halayıktın sözü teng kelbeşin bilebiz. Allah Taala'nın sözü öz içine teren manilerdi kamtıgan. İnsanlar menen cinler andagı en kıska süreyi okşuş nerseni de oylup tabışa albay turgan anın ezelki zatında turgan sıfatı. Allah'tın özün zatında bar sıfatı, mutakallim sıfatı. Allah'tan olan sözü. Bu
Өтө терең маанилүү. Ар бир аяттын ичинде мааниси бар. Биз эң кыйын аалым деген бир аяттан бир маани чыгарса, балким андан кийин чоң аалымга, супер аалымга салганда 10 маани чыгарышы мүмкүн. Ар бир аятында өтө көп маанилер бар. Кээ бир аяттын маанилерин биз балким 10 жылдан түшүнүшүбүз мүмкүн. Анткени ошол убакта ошого ылайык бир кууруш болуп, башка бир нерсе болгондо ошонун маанисин көбүрөөк түшүнүшүбүз мүмкүн. Өңдү көрсө 100 тай деп кече болот сурап аткан мен маани деп. Анан мен ага жооп берип атканда бир күндөн кийин бирөө менен сүйлөшөт, телефон чалып калды. Анан телефон карасам Иса таксыр экен. Сабакка дайыма келет, азыр бар жок берди. Иса таксыр жүгөрөгүп жүрөт. Анан телефон көргөндөн кийин анан сүйлөштүм да, өчүрүп коёюн дедим да, деп анан кайра уялып кеттим. Жөзү чалбас аты жазылып турса, анан кантип жок дейсиң да, анан жооп берди. Анан тиги айттым да. Өңдү көрсө 100 тай деген сөз ушул экен депчи. Телефондо аты чыгып атса өзүң көргөндөй болот экен, аты Иса деп жазылып турат тинтип. Анан мен телефонду өчүрүп коюп уялдым да, анан сүйлөшүп, анан кийин таксыр менен сүйлөштүм да. Көрдүңүзбү? Демек башыңызга бир окуя келген сайын, башка келген сайын кебин ачыгыраак бул. Ошол сыяктуу биздин адамзаттын башына келе турган кубулуштар, түзүлүштөрдүн бардыгы кээ бир аяттарды ан сайын тереңирээк түшүнүүгө алып келе берет. Мисал үчүн бир далил хадистен. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айткан: Чымындын эки канаты бар, биринде дары, биринде дарынын дарысы бар деп айткан. Биринде уу, биринде уунун дарысы бар деп айткан. Ыймандуулар ишенген, ыймансыздар карап турушу дайып болуп калса керек, ушу эмне болгон экен? Ой деп ушундайлар бар да. Ал эмес ошол Арабияда жашап аткандардын кээ бири ушул хадистерди кабыл кылгысы келбей жүргөн, акылга сыйбайт депчи. Анан кийин европалыктар изилдеп чыгыпты, чындап эле ушундай экен. Чымындын бир канатында уу бар экен, вирус бар экен да. Анан чымын өлсө уж деген бойдон барып ошол канат менен түшөт экен. Сен аны өлтүрдүң, ал сени өлтүрүш керек экен да, уусу бар экен, уу менен барып ушинтип барып ушинтип канайт экен, жатат экен. Чымынды ошол бойдон ал ыргызсаң, сен ооруйт экенсиң. Оорусун чыдап турсаңа. Ошон үчүн чымынды бир матырып алсаң барак ичине, суунун ичине, чымындын бияк куркакта калган канатындагы дары тигини зыянсыздандырат экен. Хадис ушинтип айтылган, эгер түшүп калса ичкиңер көңүлүңө тартса деген сөз да, бир матырып алып туруп ыргыткыла деген. Элдер ойлогон да, зорго тийсе кайра алып салбастан кайра матырып ал деп, эмне деген дин деп ойлошкон. А бирок ыйман келтирип атышат. Ошол сыяктуу көптөгөн аяттар, хадистер урматтуу бир тууган сайын, бир тууганым күн сайын эмне өзүнүн көркүнө чыга берет. Эң терең маанилер камтыган инсандар менен жиндер андан кийин кыска сүрөгө окшош нерсени да ойлоп табыша албай турган анын эзелик затында турган сыпаты. Анан кантип инсандын Алланын сөзүнө салыштырганда өтө жаман алсыз дегенди эмне жазылачы? Өтө кунарсыз дегиле. Жаман алсыз дегенди өчүрүлгөн. Анткени биздин сөзүбүздүн баары жаман эмес, жакшы сөздөрүбүз бар биздики. Бирок кунарсыз биздики. Ракик деп келет бул жанагыдай сүйлөмдөрдүн көркөмсүздүгү. Түшүнүктүүбү? Биздин сөздөрүбүз жакшы, бирок кунарсыз. Сөзүбүздөн кээде бир пайда чыгат, кээде карап отуруп бир саат сүйлөгөндөн пайдасы деле жок болуп калат. Демек өтө кунарсыз үтүр. Өтө кунарсыз жаратылган. Салыштырганда өтө кунарсыз үтүр. Анан жаратылган дегенден кийин чала сөзү анын Алланын сөзүнө кантип тең болсун? Жаман алсыз өчүрүп туруп, өтө кунарсыз үтүр жаратылган чала сөзү анын Алланын сөзүнө кантип тең болсун? Биздин сөзүбүз кунарсыз. Кунарсыз деген сөз турле сүйлөп атасың, бирок маанис беймаани сөз. Ар бирине маани чыга бербейт биздин сөзүбүз. Кээде бир адам менен сүйлөшөсүң, сүйлөшөйүн деп карасаң, бир сааттан кийин айткан сөзү бир эле нерсе болот, айлантып кел, айлантып кел, бир некени сүйлөп берет мисалы үчүн. Анан сөзүбүз чала биздики. Анан дагы бир мааниси биздин сөзүбүз жаратылган. Биз сүйлөп атпайбызбы? Кудай таалам жараткан. Аллахтын сөзү макулук эмес, биздики макулук. Аллахтын сөзү көркөм, биздики кунарсыз. Кантип тең болсун дейт. Thank you.